Бүтүн Кыргызстан. Чыныгы элдик партия. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат да, өзүн өзү кызматка сунуштагандарды колдобогула дейт. Жулунгандарды, жулкунгандарды. Себеп ал убактылуу гана элдин колдоосуна ээ болот дагы, жараткандын колдоосунан ажырайт дейт. Ошондуктан биз канча акылыбыз бар, өзүбүздү өзүбүз эч качан сунуштабайбыз, өзүбүз эшик кагып кирбейбиз, бирөөнү жулкулдатып жакасынан кармабайбыз, мени бул жерге коюшуң керек, тиги жерге коюшуң керек деп бирөөлөр менен соодалашпайбыз. Өзүбүздүн принцибибизде зыян тартсак дагы тура беребиз. Бүгүн түшүнбөсө, эртең түшүнөт, эртең түшүнбөсө, бир айдан кийин түшүнөт. Ал биздин жоготуу эмес, мүмкүн убактылуу биздин жоготуу болот, бирок инсан катары, руханий баалуулук катарында ал жоготуу эмес. Бул сабыр, бул сабыр. Сабыр. Аябай чоң сабырдуулук. А негизи бүгүнкү шайтан заманда сабырдуулукту, сабырдуу инсандарды жакшы көрбөйт. Биз жараткандын буйругу менен калдайган калың калктын колдоосу менен, ошол элден ишеним алып, элдин мандаты менен гана киребиз. Төрт беш кишинин жүгүрүктөрү менен кирбейбиз. Анан дале оңолбодуңуз дегендей сөздөрдү уктум. Оңолбойм, бул жагынан мен кебелбес турам. Себеп ар бир нерсе өзүнүн жолу менен, мыйзам менен болуш керек. Эсиңизде барбы, «Троя» деген керемет фильм бар. Ооба, Ахиллес. Ахиллес менен Гектор экөө бири бирин ушунчалык жек көрөт, ушунчалык экөө эребөлгө чыгып чабышып атканда, бир ашыктай болгон таш, жылкынын ашыгындай болгон ташка чалынып, Гектор кулап түшүп атат. Ахиллес эмне деди? «Тур, менин даңкымды кандайдыр бир таш алып койгонун каалабайм», — деди. Керемет укмуш! Караңызчы, эмне деген философия жатат. Ооба. Кулап калгандан кийин секирип барып туруп эле тиги Мууздап салса да болот. Мууздап салса болот, башын жана чапса болот. Жок, «Тур», — дейт. «Тур, сен тур, экөөбүздө бирдей шарт болсун. Кулап калган кишини өлтүрүп алып, мен атагымды чыгаргым келбейт, анда менин атагым тиги ташка өтүп кетет», — дейт. Ошол сыяктуу эле бүгүнкү түзүлгөн кырдаалда менин ушул жерге жетишкендигимди кворум деген маселе жокко чыгарбаш керек деген бир жигиттик, эр азаматтык, Ахиллес сыяктуу бир чечим кабыл алыш керек. Баягы Цезарьдин аялы ар кандай күмөндөн сыртта болуш керек деген сыяктуу эле. Бул бийлик, бул улуу даражалуу бийлик. Андай жерге күмөндүү жол менен барып калдым деген сөз болбош керек да. Кандай дейсиз? Туура. Мына ошол, эгерде Ахиллес Гекторду кайрадан тургузуп, кайрадан экөө эрелге чыкпаса, 3000 жылдык тарыхы бар бул эпопея айтмак да, Гектор тиги ташка чалынбаганда, Ахиллес утулмак деген сөз 3000 жыл. Тарых башкача жазылмак. Тарых башкача жазылмак. Ахиллес Ахиллес болуп калмак эмес. Ошондой кеп, ошондо да бул тарыхта калам деген кишинин тарыхында, өмүр баянында кандай деп айтабыз, билбейм. Ушул шайланып аткан мезгилинде эч кандай шек саноо, күмөн болбош керек да. Мына ошондо күчкө ээ болот.